өлкөбүз евразиялык биримдикке киргенде мамлекеттер менен кызматташуусу жөнүндө. Бүгүнкү күндө Кыргызстан толугу менен евразиялык биримдиктин мүчөсү. Анын натыйжалуу экономиканын көрсөткүчтөрүндө жакшы тенденцияны берип жаткандыгын баарыбыз көрүп жатабыз. Евразиялык биримдиктин алкагында 2019 жылдын жыйынтыгы менен жалпысынан 17,1 миллиард сом биздин бюджетибиз алды. Же болбосо 2018 жылга салыштырмалуу 5,7% көп. Мунун ичинде биз билесиздер, бизде жалпы бажы тармагынан түшкөн акча каражаттары борборлоштуруп чогулуп гана бөлүштүрөт. Ошол жерде Кыргызстандын үлүшү 1,9%. Ошол 10,9%дын эсебинен биз былтыркы жылга салыштырмалуу 5,7% көп алып 5,6 миллиард сомго биз өзүбүз берген акчадан алган акчабыз артыкча болду. Бул да бизден ушул биримдикке киргендеги абдан чоң жетишкендик деп ойлойбуз. Ошондой эле Кыргызстандын ветеринардык системасы жалпы рынокто эквиваленттүү деп табылып, азыр 2007 жылдан бери берилбей калаткан, уруксат берилбей калаткан эт, мал чарба продукциялары ушул биримдиктеги бардык уруксаттарды алып сатыла баштады. Евразиялык биримдикке кирген тизменин катарындагы биздин ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн дагы саны абдан көбөйдү, 100 ашты. Өзлөрүн өндүргөн товарларын эң эркин сатканга укук алышты.